Красавчик бала көрдүңөр беле, ыя? Ушундай жүжү бала көрдүңөр беле жашоодо, ыя? Дана. Урматтуу биздин Каракол жергесиндеги катталуучулар, сиздерге буюрса жакшы жаңылык. 4-5-январь күндөрү баарыңыздар сүйгөн, урматтаган, сыйлаган Сыймык Бейшекеев агабыздын концертин коштоп, Каракол жергесине барабыз. Алдын ала ушул номерлерге байланышып, билеттерди бронь кылып, сонун кечеге, сонун концертке келип күбө болуп кетсеңиздер болот. Баарыңыздардын келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Баарыңыздарды концерттен күтөбүз. Ассаламу алейкум, урматтуу Ош шаарынын тургундары, коноктору, меймандары, жаңы жылыңыздар менен. 1-январдан 5-январга чейин Ош шаарында Бабур театрында жаш куудул Талант Кулановдун концертине чакырабыз. Буюрса, концертте Санжар экөөбүз коштойбуз. Келиңиздер, баарыңыздарды күтөбүз. Келип, күлүп, жыргап эс алып кетиңиздер. Баарыңыздарды күтөбүз, урматтуу туугандар. Биздин концертибиз Бабур театрында, билеттер кандай десем чектелүү калды. Келиңиздер. Ошол отура берет да. Ошондой аяз кызга окшоп калдым. Мен сен жүдөгөн. Айттым го, жакшы. Ассаламу алейкум, урматтуу Ош шаарынын тургундары, коноктору, меймандары, жаңы жылыңыздар менен. 1-январдан 5-январга чейин Ош шаарында Бабур театрында жаш куудул Талант Кулановдун концертине чакырабыз. Буюрса, концертте Санжар экөөбүз коштойбуз. Келиңиздер, баарыңыздарды күтөбүз. Келип, күлүп, жыргап эс алып кетиңиздер. Баарыңыздарды күтөбүз, урматтуу туугандар. Биздин концертибиз Бабур театрында, билеттер кандай десем чектелүү калды. Келиңиздер. Ошол Мондай красавчик бала көрдүңөр беле, ыя? Ушундай жүжү бала көрдүңөр беле жашоодо, ыя? Дана.